боорду иштетип өттү жакшынакай эритип таштарды ээритип май натуралдық май жештин алкагындагы силерге алдын ала насыйха баштайбыз эмнеден ишти тазалоо бээнин сүтүн ичишет эмне үчүн витамин үчүн эмес бээнин сүтү ички аппаратты тазалайт мына ошол сыяктуу үй шартында мен ички аппаратты тазалашка бир өзүмдүн насыйхам сеннамекканская деген бар бизде ошондон он бештен жыйырмага чейини өзүңөр дозасын билип туруп демдеп бир күндө бир маал ичип ичти тазалаш керек болбосо үй шартында сүттү иритип сары суусун жылымык жылымыктан д да кылып бир күндө бир маал жарым литрден ашык бир литрге чейин дагы бир күндө бир маал ичсе мынакей ошол ашказан он эки эл ичеги кары ичеги ішегі, жон ичегилерди жөн эле тазалайт мусордон жанагы пиларический жом деп коет эрибеген жанагындай тамактар отход белоктор өзгөчө жана жоон ичегиде калып калган канча деген мусорлорду бүгүнкү күнү сөзсүз тазалашыбыз керек андан кийин калганын мен айтып баштайм андан тышкары дагы келгиле мына орозонун алдында даярданып калалы эң негизгиси дагы да насыйха сахар кант кант аттуу же канты бар нерсенин баардыгын токтотойлу керек болсо вареньены даы жебейли андан тышкары ун ұн, ун ундан жасалган биринчи сорт өзгөчө высший сорт деген ундан жасалган эч нерсеге жолобой туруп мына келгиле де ден соолукка кам көрөлү ооба кыйын сулуу болуш қанша жертва қанша аракетти талап кылат кийингенди айтпай эле коеюн өзүңөрдү караш үчүн канча деген убакыт канча деген чыгымдар талап кылынат ден соолук чын үшін үчүн андан беш бетер аракет кылышыбыз керек андыктан дагы айтып кетерим келгиле орозо атат ораза келгенче тазаланып калалы